Счетко да ыраазымын. Ушундай адилеттүүлүк бар экен, бизге окшогон кемпирлерди сыйлатпай ушинтип койгондо мен ыраазымын, мен ыраазымын. Адилеттүүлүк бар экен, жөн эле мындай тигиндей деп, коррупционер деп, тигиндей мындай кылбасын. Миң жеринен коррупционер кылабыз деп, адвокатты колго алып, биздин сөзүбүздү где-то Таластан эки жолку соттон эчтеке кылдырбай койгондо дагы, кайра областной сот күчүнө кетирип, республиканский сотко жибергенде адилеттүүлүк кылып койду. Алла ыраазы болсун сотторго, өмүрлөрүнө береке берсин, ушундай адилеттүүлүктөр менен иштеше берсин. Мен 10 жылдан бери соттошуп келатам. Акыркы 3 жылда ушул Жогорку сотто мен акыйкаттуу, мыйзамдуу, ак иштегендеримди байкап, өтө мен Жогорку соттун судьяларга ыраазычылыгымды билдирип кетем. Өтө ыраазымын, Алла ыраазы болсун. Мен бүгүнкү соттун чечимине өтө ыраазымын. Реальный чечти. Биз дайыма эле ушинтип келип кеткенге чарчадык. Үч кишинин эле айтканы менен болгон жок. Мына канча келсек, бүгүн өтө сонун, реальный чечти. Мен ушул биздин закон менен иштеп, реальный чечип, соттордун ак иштегенине инандым.